Свердлов райондук билим берүү борборунун мурдагы башкы эсепчиси подрядчыдан акча чыгарып алуу жана ордо боюнча коррупциялык схемага катышкан деген айып менен кармалды. УКМК тарабынан Свердлов райондук билим берүү борборунун кызмат адамдарына карата ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же ысырап кылуу фактысы боюнча мурда козголгон кылмыш ишинин негизинде жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында мамлекетке 8,637,000 сом зыян келтирилгени текшерүүнүн жыйынтыгында аныкталган. Кармалган адам мамлекеттен чыгууга аракет кылып жаткан жеринен кармалды. Мындан тышкары тергөө органына биринчи чакыруу боюнча келүүдөн жана ак жол көзөмөлөткөрүү пункту аркылуу республиканын аймагынан чыгып кетүүгө, башкача айтканда тергөөдөн жашырынууга аракет кылган. Ал Кыргызстандын мамлекеттик чек арасын кесип өтүүгө аракет кылган учурда чек ара кызмат тарабынан кармалып тергөө иш чараларын жүргүзүү үчүн УКМКга өткөрүлүп берилип, жыйынтыгында тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда иштин бардык жагдайларын жана ага тиешеси бар адамдарды аныктоо боюнча ыкчам иликтөө иш-чаралары улантылууда.